Бүгүн 11-январь 2024-жыл, Баткен областынын Кара-Бак айылындагы конторада мынантип печкеси түтөп, ойбой, окшотуп көмүр жагып коюптур, ол буркурап түтөп, мынантип залды басып калды. О залдын краскаларын карагыла дагы, согуштагы, алы 45-жылы согушта неме болуп калат го, бомба түшкөндөй болуп. Ойбой, мананы карагыла, кепетесин контордун. Контордун ичиге отопление кылып койсо болот да, мананы краскалап койсо болот. Ана бул Кыргызстанга түшүп аткан немелер каяка кетип атат экен, даликтер? Кыргызстаныбыз качан өнүгөтмүш? Ого, атам замандан калган печке мантип түтөт. Үф.